Короче, жигиттер, көчөлөр ылай, кар, биринчи кар жаады. Келинчегиме сөз берген, биринчи кар жааганда жердин түбүнөн болсо дагы сага гүл таап берем депчи. Кечээ күн кошунанын үйүнө чыкканда банкасында гүл туруптур да. Анан ошо гүлдү эстеп кетип, соседдин үйүнө чуркап чыктым. Мерим, мынакей, келинчегим күтүп атат. Мужиктер ар дайым бир айласын табабыз, а. Мына сага гүл, сөзүмдө турдумбу? Ар дайым бир айласын табабыз, а, жигиттер, а. Биринчи кар, бар жок жакты снег басып кетиптир го. Түнкү саат 5. Ноокаттын кыздары эртең менен саат 5те туруп эшик шыпырат десе, ишенбедим эле. Шыпырба десем, шыпырып атат. Эмне кылып атасың, э? Саат 5те дагы шыпырасыңбы? Ноокаттын кыздары чындап эле түнкү саат 5те дагы эшик шыпыра береби, э? Эми кара суу дагы бизде андай эмес, а, хотя бы 6да туруп шыпырат го. Кар турбаш керек экен, короче. Вот, көрдүңбү, жаным, жашоо канчалык суук, суук түшкөнүн көрдүң да. Кыш суук, кышта канчалык суук түшсө түшсүн, бирок экөөбүздүн ортобузга суук түшпөсүн. Ассаламу алейкум.